24-январь күнү саат 17:10 чамаларында Бишкектеги Байтек Баатыр көчөсүндө Toyota үлгүсүндөгү эки унаа кагышкан. Кырсыкка кабылган унаалардын биринин айдоочусу Төлөн Камчыбек уулу Аламүйдүн райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүсү болгон. Ал ошол учурда мас абалында болгонун ички иштер министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Бирок Төлөн Камчыбек уулу кырсыкка күнөөлүү экендигин моюн алганы менен ичимдик ичпегенин айтууда. Кырсык болгон жерден анын ичкен же ичпегендигин текшерүү үчүн кесиптештери наркологияга алып барууну чечип, бирок жарым жолдон чүй облустук ооруканасына жеткиришкен. Ал жерде дарыгерлерге жашынакай эле басып кирип барган тергөөчү медициналык көзөмөлдөн кийин майыптардын арабасына отуруп калган. Буга ачууланган жабырлануучу тарап анын бул жоругун кылмыш жоопкерчилигинен качуу аракети деп баалашкан. Анын үстүнөн атайын кызматтык иликтөө жүргүзүлүп, жыйынтыгында кызматынан бошотулду. Ал эми кырсыкка кабылган экинчи унаанын айдоочусу мээси чайкалып, ичинде бараткан 4 баласы ар түрдүү жаракаттарды алышкан.